Философ, тарыхчы Турузбек Мадылбай. Кыргыз экенин жок кылыш керек болчу. Тукум деги эле атын унуттуруш керек эле. Кыргызстан эң көп коркот. Евразиянын жарымынын көбү, ушунун бүт кыргыздар ээлеп турган. 19 апрель 1924-жылы жанагы о размежевании республик деген ошондо чыккан. Ошол жерде сүйлөгөндөрдүн баардыгынын менде стенограммасы бар. Эмнени сүйлөшкөн? Кыргызстанды кантип бөлөрүн билишкен эмес. Бөлгөндөн кийин төрт кыргыз мамлекети болгон ошондо. Бөлгөндөн кийин, после того как Сибирь отняли, убрали Сибирь, ону Алтай, Хакас, туваларды алып, бирөөтө эле Россия кылып койгон. Ошондон кийин баягы Туркестанды бөлгөндө төрт кыргыз республикасы болуп калган. Биринчиси Кыргызская ССР, АССР, бул азыркы Казакстан. Экинчиси горная, биз никакая не киргизская, ничего, а горная область деп атаган бизди. Бул экинчи мамлекет болгон. Анан мыногу Бадахшан, Жергеталдар, баардыгы Каратегинская Кыргызская республика деп аталган. Барбары ким болгон, кайсы болгон, билесиңерби? Бухара болгон. Бухара — это кыргызский город.